Оштубу телеканалының эфирдегі уақытысын түз эфирде жаңылықтар малымат қызмат улантады. Студияда Мадина Сейдалиғызы, саламатсыздар бі. Бүгін 31 август Қырғызстандың егемендік алғанына тура 29 жыл толды. Бұл күнгі қарата Очырда Алатау аянтында майрамдық салтанат өтті. Аға Қырғызстандың президенті Сооронбай Жээнбеков, премьер-министр Кулатбек Боронов, жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева, жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков, экс-президент Роза Отунбаева жана башкалар катышты. Белгилей кетсек, иш-чара учурдагы эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен онлайн форматта өттү. Көрүүчүлөр чакырылган жок. Маданий массалык иш-чаралар жана элдик сейилдөөлөр да пландалган эмес. Иш-чара республикалык телеканалдар аркылуу түз алып көрсөтүлдү. Кече 30 августта Кыргызстанга авиатрафик авиакомпаниясынын Дели Бишкек багыты боюнча чартердик каттамы менен 64 кыргыз жараны кайтарылды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Каттам дүйнөдөгү коронавирус инфекциясынын пандемиясынын жайылышынан чек аралар убактылуу жабылышынан жана эл аралык жүргүнчү ташуу авиабилдирүүлөрдүн токтошунан улам чет өлкөдөгү Кыргызстандын жарандарын кайтаруу боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында Кыргыз Республикасынын президенти жана өкмөтүнүн тапшырмасын аткаруу үчүн Россия менен Кыргызстандын тышкы ведомстволорунун сүйлөшүүлөрүнүн негизинде ишке ашырылган. Тимдин басма сөз кызматынан кошумчалашкандай, чет мамлекеттерде жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандарын кайтаруу боюнча иштер уланууда. Өлкө боюнча дезинфекциялоо иштери уланууда. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, кечээ өлкө боюнча 11850 чарчы метр имараттардын ичи сырты, унаа жолдор дезинфекцияланды. Санитардык тазалоо иштерине 33 куткаруучу тартылган. Жумуштар Ысык Көл, Ош, Баткен облустарында жана Ош шаарында жүргүзүлдү. Белгилеп кетсек, дезинфекциялоо иштери өрт өчүрүү унаалары аркылуу дүкөн, банк, базар жана дарыканаларда жүрүп жатат. Бишкекте кечээ ден соолук веложүрүшү болуп өттү. Ага ар кандай курактагы 300 жакын адам катышты. Веложүрүш Аденай жаңы паркынын түндүк тарабынан башталып, катышуучулар Айтматов проспектиси менен жогору чыгып, Орто Сай айылына чейин барды. Ал жактан Байтик Баатыр жана Токонбаев көчөлөрү менен түшүп, иш-чара башталган жерге келишти. Веложүрүштүн жалпы узундугу 10 чакырымды түздү. Велосипедчендер колоннасын Бишкек мэри Азиз Сурахматов баштады. Шаар тургундарынын коопсуздугу үчүн велоколонанын ичиндеги аралык 1,5-2 метрге сакталып, велосипедчендердин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо шаардык башкармалыгынын 3 унаасы жана тез жардам кызматынын 1 унаасы коштоп жүрдү. Эми кезекти аалам алкагындагы кабарларга берели. Дүйнөдө коронавирусту жуктуруп алгандардын саны 25 миллиондон ашты. Сакайгандар 845 миңге жакындады. 16 миллиондон көбүрөөк адам сакайды. Акыркы күндөрү Индияда вируска калгандардын саны кескин өсүп, бир күндө 70-80 миңге жакын кишиден бул дарт аныктала баштады. АКШ-дагы Джон Хопкинс университетинин маалымат базасы көрсөткөндөй, бул мамлекет оору кеңири жайылган АКШ жана Бразилиядан кийинки 3-чү орунда. Кырдаал бир аз турукташып, карантин чаралары жумшартыла баштаган Түштүк Кореяда илдеттин экинчи толкунуна каршы чара көрүлө баштады. 28 августтан тартып айрым аймактарда чектөөлөр күчөтүлүп, аралыкты сактоо талабы коюлду. Кечээ күнү Беларусьтун баш калаасы Минскийде жана башка шаарларда авторитардык лидер Александр Лукашенконун кызматтан кетишин талап кылып, 10 миң деген адам нааразылык акциясына чыкты. Баш калаанын эгемендик аянтынан 100 ашуун кишини полиция кармап кетти. Орусиянын РИА Новости мамлекеттик агенттиги резиденциясында автомат кармап, ары-бери басып жүргөн Лукашенконун сүрөтүн жарыялады. Бирок сүрөт качан тартылганы белгисиз. Жүрүштөн алдында Ички иштер министрлиги жарандарга уруксатсыз митингге чыкпоону эскертип, Минск полициясы журналисттерге акциянын катышуучуларынан 100 метр алыс болууну сунуш кылды. 29 августта Беларусь баш калаасынын борборуна 10 миңдей киши, негизинен аялдар жүрүшкө чыкты. Алар «Саша, кызматтан бошотулуң» деп ураан чакырышты. Ал күнү Минскийде жана өлкөнүн башка аймактарында 30 киши кармалды. Беларусьта толкундоолордун башталганына 22 күн болду.
Демонстранттар президент Александр Лукашенконың қызматтан кетишин, абактагы саясий туткундардын митингтер ималында кармалгандарын эркиндикке чыгарылышын, акциянын катышуучуларына зомбулук көрсөткөн күч түзүмдөрүнүн жетекчилери жана атка минерлердин отставкасын талап кылышууда. Ал арада Берлин менен Лондонда өкмөттөн коронавирустун жайылышын ооздуктоо максатында киргизген карантин чараларына каршы акцияга миңдеген адам чыкты. 29 августта Берлинде өткөн жүрүшкө 38 миңден көп адам чыкты. Лондондун Трафальгар аянтында уюштурулган эркиндик үчүн бирге эле акциясына миңдеген киши топтолду. Алардын арасында вакцинага каршы чыккандар жана коронавируска такыр ишенбегендер да болду. Ал эми көпчүлүгүн ашынган оңчулдар түздү. Берлиндеги акция маалында 300 киши кармалды. Жүрүшкө чыккандар тартип коргоочуларды көздөй, таш, бөтөлкө жана башка буюм тайымдарды ыргытышты. Алар ошондой эле немис парламентинин аймагына кирүүгө аракет кылышты. Президент Франк-Вальтер Штайнмайер акциянын катышуучуларынын аракетин биздин демократиянын жүрөгүнө жасалган болуп көрбөгөндөй чабуул деп сындады. Германияда коронавируска 241 миңдей киши кабылып, алардын 10 миңдейи көз жумду. Британияда акцияга чыккан 2 киши кармалды. Ошондой эле Франциянын баш калаасы Парижде 200 адам бет кап тагынууга каршы митингке чыгышты. Алар балдарыбызга дем алууга уруксат бергиле деп кыйкырышты. Мына ушундай кабарлар менен бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. А мен сиздер менен 13:00 чейин коштошом. Ардактуу кыргызстандыктар, эгемендүүлүктүн 29 жылдык мааракеси кут болсун. Майрамыңыздар көңүлдүү улансын. Биз менен бирге болуңуздар.